Мынакей, туугандар, тамчылатма ыкмасына мынакей могу түтүктөрдүн, эми шлангтарын дейбизби, кыскасы, кошуп атабыз. Ошону сиздерге азыр көрсөтүп берип. Мына мондай өзүнүн ат тиши бар, тиши менен кескич, монтип кесип аласыңар. Анан кийин могулекини аласыңар, кранды монтип кичине бошотуп аласыңар дагы, анан могу тешикке тыгасыңар. Учмай эле тыгыш керек, коркпой элечи. Монда тыгыш оор экен. Монтип эле кадимкидей эле күч колдонуп элечи. Все, тыгып алдыңарбы? Анан могу жердеги кулагын монтип кармап аласыңар дагы, муну закручивать этесиңер, бурайсыңар. Аны кармап алгандай, мынакей, монтип алып келдиңби, все, болду, өлдү бул. Анан муну алып келесиң дагы, могурекил эмеси, бурагычы үстүнө караш керек да, үстүнө бар да. Анан бул шлангты өтө кенен болуп калса, бүктөлүп калат, кыска болуп калса, тартылып да калат экен. Ошондуктан баягы өзүңөр байкаштырып туруп кесип аласыңар дагы, могу эме шлангиңердин турушуна байкаштырып турупчу, анан мондай кыласыңар, мынакей, мынтип эле тыгасыңар бу жерге. Мынакей, тыктыңар, анан акыры мынтип алып келип бурап коесуң. Все, өлдү. Ушу менен анан суу кетет. 2 гектар мына накта дарбыз бул жерде дагы, аркы жакта да 4 гектар накта дарбыз. Бул жерде жүгөрү 2 гектар, бул жерде көрсөткүч. Ошондо 8 гектар жер иштетип атабыз. Аркы жакта дагы жерлерибиз ашып калган, аяка помидор, жанагындай баклажан, ак эчеке дагы тигебиз, отургузабыз. Кыскасы, иш жүрүп атат. Көрүшкөнгө чейин көз салып туруңlar.